аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүйрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Дүйнөлүк статистиканы алсак, ар бир үчүнчү аял өз жашоосунда зордук-зомбулукка кабылат. Эксперттер Кыргызстанда да үй-бүлөдөгү зомбулук жылдан жылга күч алып жатканын белгилешет. Өлкөдө аялга кол көтөрүү айрым эркектер тарабынан көнүмүш адатта эле кабыл алынат. Көпчүлүк кыз-келиндер үй-бүлөдөгү зомбулукка кабылган күндө да тиешелүү органдарга кайрыла албай же дайыма эле анын жол-жобосун биле беришпейт. Аялдарда алар жазган арызынын негизинде акыйкаттык орноруна да ишенич азыраак. Ал арада үй-бүлөдөгү чыр-чатактан чыккан мукоочулук адам өлтүрүү фактылары да катталууда. 27 жаштагы келин күйөөсүнөн токмок жеп, зордук-зомбулукка кабылган Айзада Мырзалиева Нарын облусуна караштуу Актала районунан Бишкекке качып келген. Айтымында азыр барарга жери жок. Чиеде 3 баласы менен туугандарын үйүндө турат. Ал 2 баласын үйүнө таштап, ашканасынын терезесин сындырып үйүнөн качып чыккан. Күйөөсү менен чогуу түтүн булатып жашаган соңку 8 жылдык өмүрүн ал бизге төмөнкүдө сүрөттөп берди. Саган көлө аябай эле сабады. Эшке алып чыгып алып, көчөгө алып чыгып алып, тепкилечүү киши менен да чоо эркектер менен мушташат го, сүзүшүп. Мен аны кинодон эле көргөм, анан өзүм жашоомон көрдүм ошондо. Сүзүшкөндү, моу жерге аябай сүзчү моу, кармалап сүзсө кеңирип барып эле. Ден соолугумду жакшы үчүн эле көтөрдүм ушул убакка чейин. Канча кыйналган, кыйынчылык. Ушу бир жолу үйлүк менен чапканда баш сынып кеткен да үйлүктү. Анан кайненем айтчу ушу үйлүк менен чаппай эле койсоң болобу, карачы дагы аягың чыдады, ушу пил экен депчи, пил экенсиң дечи. Тырмак менен аябай чукучу башымды чукуп, чачымды жулуп, эки жолу ушу бир жолу кесип салды өн чап менен. Андан кийин бир жолу кырып салды да чачымды аябай эле лысый эле алып салды. Алып алып кайра шылдыңдап башка черткилеп ошо чакылдап чапкылап ойноп мени шылдыңдап. Бир жолу швеяда иштеп жүргөндө үйгө жана резинкаларды алып келчүмүн да шымга, юбкага таккан. Ошонун резинкаларын чоап алып, ошону калың кылып алып, чоап алып, ошо менен аткылачу да аябай кызарып кетчү. Аткандачы. Мас болчу да ошондочу. Куттап калганда качып барып ошо кайнагандарды айткан. Деп ачылып өз баянын айтып берди Айзада Мырзалиева. Учурда келин чиеде балдары менен Бишкекте же баш калкалар үйү же туруктуу иши жок башынан бир топ эле кыйынчылыктарды өткөрүүдө. Бирок ага карабастан катал күйөөсүнөн кутулганынан сүйүнүп, аны менен калган 7 жана 3 жаштагы 2 уулун да соттун жардамы менен колуна алсам деп турат. Мурунку жашоосуна кайтпайм деп кошоруп, ажырашуу тууралуу акыркы чечимге келгенин айтууда. Жашабайм, уже болду мен чечтим, өзүм эле чечтим, жашабайм. Анан баягы күнү ушу Акталага барып арыз жазып келгем, анан алар көк ала болгондо карайт экен. Көк ала болгон убакта мен чалчу эмесмин, мүмкүнчүлүк жок болчу, балдарым жаш, азыр деле жаш. Анан көк ала кезде чыга албай калгам да, акча жок болуп калчу. Милицияга арыз жаздыңыз беле? Ооба, арыз жаздым, жакында эле барып жазып келдим. Анан ошо сот мед эксперттен кагаз алып кел дейт. Анан мен көк ала жерим жок болсо эч ким деле карабайт экен. Мындай калыстык болсо жазасын эле алса дейм, мага үй алып берсин, анан алимент төлөсүн дебейт элем. Ушу жазасын алып мен көргөн курдукту ал да көрсүн, деди Айзада. Серепчилер Кыргызстанда үй бүлөдөгү зордук зомбулук күч алганына коңгуроо кагышууда. Статистикага кайрылсак, 2015 жылдын алгачкы жарым жылында эле бүткүл Кыргызстан боюнча үй бүлөлүк зомбулукка байланыштуу 1800 ашык аял ички иштер министрлигине кайрылышкан. Кайрылуулар ичинде ур токмок, психологиялык жана сексуалдык зомбулукка кабылгандар болгон. Милициянын белгилешинче, кайрылгандардын 95% күйөөсү аялын сабаган фактылар. Катталган ал фактылар боюнча 1259 киши административдик жазага тартылып, 198 кылмыш иши козголгон. Эксперттер чынында Кыргызстанда үй бүлөдөгү зомбулук фактыларынын масштабы мындан кенен деген басым беришүүдө. Бирок аны аныктоодо зомбулук боюнча так сандык көрсөткүчтөрдүн болбой жатат, дейт буу аялдардын агенттигинин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүн кызматкери Үмүтай Давлетова. К сожалению, по Кыргызстану у нас точных цифр нет. У нас есть статистика, но она везде разрозненная. Есть статистика национальная, национальная статистика.
Тилекке каршы Кыргызстан боюнча таксандар жок. Статистика ар кимдики ар башка. Улуттук статистикалык комитеттин, ИИМдин, бейөкмөт уюмдарынын, кризистик уюмдарынын статистикалары бар. Бирок бирдиктүү жалпыланган статистика жок. Көйгөйдү тереңден түшүнүп, аны чечүү үчүн адвокациялык иштерди алып барууда статистика абдан маанилүү курал катары эсептелинет. Бул аялдар агенттиги статистикаларды чогултуу боюнча 2 жылдык долбоор баштады. Долбоор сандык жана сапаттык нерселерди камтыйт. Коомдун зомбулуктун кайсы түрү болбосун, ага карата мамилесин, кандай маалымат болбосо да чогултабыз. Кийин биз чогулткан маалыматтар кайсы бир аракеттерди көрүүдө бизге жардам болот. Эти данные могли нам помочь уже в дальнейшем предпринимать какие-то действия. Үмүтайдын айтымында Кыргызстанда үй-бүлөдөгү зордук зомбулукка байланыштуу негизги көйгөй бул сот акыйкаты болбой жаткандыгы. Зомбулук көрсөткөн тарапка карата сот өкүмү чыккан учурлар абдан аз болууда. Женщины, они не особо доверяют судебным органам, так же, как и правоохранительным органам, потому что очень часто заявления о домашнем насилии не принимаются. Аялдар сот укук коргоо органдарына өтө ишене беришпейт. Үй-бүлөдөгү зомбулук тууралуу арыздар көп учурда каралбай калат. Бизде эле эмне дейт деген стереотиптик ой жүгүртүү бар. Дагы бул маселе үй сыртына чыкпаш керек. Ал сенин күйөң да, сен болсо аялысың, чыкпашың керек. Сенин ордуң ашканада дегендер да болот. Биз эң негизгиси ушундай нерселерден арылышыбыз керек. Мындан тышкары көп убакта аялдар арыздарды жазуу, аны өткөрүү жолжоо болорун биле беришпейт. Медициналык көз караш менен алганда да ишти каттоо боюнча кандайдыр бир стандарттар жок. Эгер аял оор жаракат алса, аны каттап коюп бир жумага, андан ал субакка жылдырылып, кийин жаратты далилдөө кыйынга туруп калып жатат. Медициналык кызматкерлердин жабырлануучу тууралуу купуя сырды ката билүүсү да маанилүү маселелерден. Саламаттыкты сактоо министрлиги Стамбул протокол дегенди иштеп чыкты. Аны улутташтырып, эми биздин өлкөгө киргизишет. Анда медициналык кызматкерлер зомбулукка кабылган аялдардын жаратын кантип каттоо боюнча аракеттер алгоритми так берилет. Жакшы нерселер болуп эле атат, бирок дагы жасалчу нерселер толтура. Алгоритм, по которому медик должен уже производить свои действия. То есть есть много что сейчас много что предпринимать, но, конечно, еще очень много предстоит сделать. Деген басын берди Бириккен улуттук уюмунун аялдар өкүлү Үмүтай Давлетова. ИИМдин коомдук коопсуздук башкармалыгынын улуу инспектору Таалай Алижановдун айтымында милицияга үй-бүлөдөгү зомбулук боюнча арыз менен кайрылгандардын саны жылдан жылга көбүрөөк болуп жатат. Бул тенденция үй-бүлөдөгү зомбулуктан социалдык жана укуктук коргоо тууралуу мыйзам кабыл алынган 2005 жылдан тарта байкалып жатат. Таалай Алижанов IWPR үчүн эң соңку статистика менен бөлүшүп айтымында үстүбүздөгү жылдын алгачкы 7 айында зомбулукка карата арыз жазган аялдар саны 3000 чукулдады. Көбүнчө арыздар шаар тургундарынын же эл жыш жашаган аймак жашоочулардан келип түшүүдө. Эми бизге кайрылгандардын бардыгына жардам беребиз мыйзам чегинде. Мыйзам чегинде болот бардыгы. Каттайбыз, анан текшеребиз. Анын ичинде ошол келип кайрылгандан кийин ошо арыздын негизинде мындай жаракат болгон болсо биз дагы жиберебиз, ошо жаракаттарды тактатышыбыз керек. Эми жашоо деген үй бүлө деген ушундай бүгүн жазса эртеңки күнү кайра тосубалыс менен карышкандар көбүрөөк. Эми биздин менталитет баягы салт санаабыз ушундай. Органдарга кайрылганда да мыйзам чегинде жардам беребиз. Бүгүн урушуп кетсе эртеге жарашып калышат. Эртеге жарашып калса бир сааттан кийин жарашкандар дагы бар. Азыр бүгүнгө жетпей кайра келгендер бар. 2 күн, 3 күн же болбосо жазып коюп ошончо келбей койгондор дагы бар. Ошонун негизинде көп нерселер арыз болгону менен каралбай калат. Деди милиция өкүлү. Ошентсе да арыз менен кайрылган аялдар арасында оор жаракат менен түшкөндөр болот. Таалай Алижановдун айтымында зомбулук боюнча айыпталгандарга карата учурда административдик чара катары айып төлөтүлбөй калган. Жабыркаачынын залал келтирген жактар болсо аны 5% чейин административдик камакка алынат. 5% чейин азыр административдик камакка алынат. Эми кылмыш иши козголсо аны эми сот тартып чечет. Кылмыш иши болсо мисалы үчүн кайсы статьялар менен каралат? Денесине оор денесинин залалына келти каралат. Ошонун кандай жабыркаты алынды? Жеңил болсо 112 деген статьябыз бар. Оорураак болсо 104 ошондой статьялар бар. Эми анын бардыгын баягы ошол неменин негизинде такталат. Экспертизанын негизинде такталат алмас. Эми ал жазалары 1 жылдан 3 жылга чейин көбүнчө. 3 жылдан 5 жылга чейин. Эми практикада көбүлө болот. Эми баягы жабыркаганчыдагы принципиальный болуп бардыгын өзүнүн правасын
özüm korgoyum деп немет барса, аны деген ошо мыйзам чегинде мындай нерселер болот. Айрым маалыматтар боюнча абак жайларында кармалган аялдардын 80% киши өлтүрүү, кол салуу беренеси боюнча соттолгондор. Психологтун айтымында аял киши чыдамкай болот. Көп учурларда алар үйдөгү кысымды, зордук-зомбулукту сыртка ташыбайт, эч жака жардам сурап да кайрылбайт. Аягы келип стресстер жайылып, катуу ачуу менен чыгат. Зордук көрсөткөн адамга жооп кайтарам деп аялдар жолдошун өлтүрүп алышат. Быйыл 14-августта Бишкекте үйрөө учурган окуя катталды. 5-кичи районунда таштанды челектердин биринен эркек адамдын дене бөлүктөрү, кесилген колдору жана буттары табылган. Анын эртеси өлтүрүлгөн адамдын башы Фучик көчөсүнүн, денесинен дагы бир бөлүгү борбордогу чайканалардын биринин жанында чемоданга салынган абалда табылган. Тергөөнүн жүрүшүндө кылмышка шектүү катары маркумдун аялы кармалган. Ал кылмышынын моюнга алып, учурда тергөө иштерин жүрүүдө. Алдын ала маалыматтар боюнча жаш үйбүлөдөгү чырк адресе эле уруштан башталган. Күйөөсүнүн кемсинткен сөздөрүн кол көтөргөнүнө ызаланган келин көзүн бир нече жолу бычак уруп салган. Социалдык өнүктүрүү министрлигинин билдиришинче, Кыргызстанда аялдарга карата зордук-зомбулуктун алдын алуу боюнча 500'дөн ашык кризистик борборлор иш алып барышат. Бирок ур-токмокко кабылып, үйүнөн качып аса берген аялдар утурумдук болсо да башпанек берип, укуктук жана психологиялык колдоо көрсөтө алган борборлор манжалап гана саналат. Мындай уюмдардын бири Сезим кризистик борборунун жетекчиси Бибисара Рыскулова жанжалды чектеп чыгарбай, убагында ооздуктап коюу, эмоцияны башкара билүү көп трагедия алдын ала алат дейт. Биздин ишеним телефону 51-26-40 күндүр түндүр иштейт. 20 жылга жакындап калды. Ушул багытта иштеп атканыбыз. Көп эле адамдар кайрылды. Кээ бирде чалышат, жардам бергиле, же мен ушул мисалды көбүнчө айтам, же мен өлтүрүп өлтүрөм, же мен өлтүрөт деп да. Анан жанагындай бир чегине жетип калганда, эмоциясын кармай албай калганда ушу жаштарга, адамдарга кайрылам. Мындай чыгып кетиш керек үйдөн. Эми үчүн дегенде бир уруш деген бул жаңжал эгерде токтотпосо күчөй берет, дагы бир чегинен чыгып кетет да. Анан ошол маалда чалганда ушул жардам бергенге аракет кылабыз. Ошол айтабыз, эмоцияңар чегинен чыгып кетке баратканда өзүңөрдү бир орусча айтканда стоп деп токтотуп туруп, бир жакындарыңарга же болбосо эшикке чыгып кетиш керек, ойлонуш керек. Ошондо бир чечим кабыл албаш керек деген кеңешин берет Бүбүсара Рыскулова. Айтымында көпчүлүк эркектер аялын муштум менен тарбиялагандарды кадыресе көрүнүш катар көрүшөт. Бирок мындай чатакташуу убагында кокустан жубайын мерт кылып алгандар же болбосо өлтүрүү сабак койгондор да бар. Зомбулукка дуушар болгон аялдар адатта бул туурасында ачык айтып чыккандан айбагышат. Алардын көбү сотко турмак, милицияга да бул тууралуу жеткиришпейт. Аялдар бир чети мыйзамга ишенбесе, экинчиден ички менталитетке байланышуу, эл эмне дейт деген принцип менен баарына чыдап жашоого аргасыз. Балдарым үчүн баарын көтөрөм дегендер бар. Бизге келген келиндер, кыздар айтат, мен балдарым үчүн жашап атам деп. Да, балдар үчүн жашаш керек, бирок чыдаш керек кээ бир нерсеге да. Бирок эгерде ошо чегинен чыгып кетсе таптакырда үй бүлөлүк модель дейт. Эртеден кечке чейин ошо өспүрүм балдар, кичкий балдар жанагындай ызы чуунун арасында чоңойсо, жанагындай күч колдонуп таяк жеп көгөлө болгон энесин көрсө, ал ошондой тиги психологиясы ошондой калыптанып калат. Ата деген ушундай болуш керек экен, эне деген ушундай болуш керек экен. Эми чыдаш керек, анан чыдагандын да чеги болот. Бул укук деген болот. Эч ким бул биздин Куранда дагы, адамдык бир укуктарда дагы эч ким төрөлгөндөн кийин бул ар бир адамдын укугу бар. Ага жанагындай күч колдонуп, жанагындай басмырлап эметкенге эч кимдин акысы жок, укугу жок. Деди Сезим кризистик борборунун жетекчиси Бүбүсара Рыскулова. Материалды атайын IWPR үчүн Элеонора Сагындык кызы даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радиоматериалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.